Söz verip geçken de. Çındık izdep çırkırağan ıy, taş kapkan tilek, öçkün ömür. Kanday gana ökünüştü. Jok degende 5 gün jaşasa, eje köptün kütkön prosesске özü katışıp, jarış sözgө чыгып, соттун чечимин өз колуна албайт беле. Биздин каарманыбыз Күлнайра Шайдылдаеванын каза болгонуна байланыштуу 2 сентябрдагы соттук отурум 7 сентябрга жылдырылган. Августта каза болуп калды. Жүрөгү чыдабай мандан. Буга чейин болсо Рыспаев Наринжан, Арык Фазат өзүн адвокаттар менен келип, биздин үйгө келип туруп, мамама давление дайте этиш керек. Это бир жума мурун болгон до смерти матери. Рыспаев жана Арыков атто жарандар Күлнайра Шайдылдаеванын ишен ичине кирип, алдоо жолу менен анын үйүн Аман банкка күрөөгө койдуруп, өздөрү 25 000 АКШ долларын алып чет өлкөгө качып кетишкен. Мен ишендирип, бир жерде үйүн алып коюп, биз иштепбиз. Саап жардам беребиз. Квартплатанын ичинин акчасын төлөп турасып, сөз берип кетишкен да. Экинчи топто майып бул жаран, ошол майыптыгынан өзүн ушундай алсыздыгынан пайдаланып, эки жаран ишенимине кирип, биз сизге ушундай жардам көрсөтөбүз, материалдык жактан сиздин дарыланууңузга тиңдей мындай деп алдагандагы анан үйүн кредитке коюп, чоң суммада акчаны алып качып кетишкен да. Алардын алдап кеткенин билген соң Шайдылдаева 2013 жылы Ысык Ата райондук ички иштер башкармалыгына кайрылат. 2013 жасак, уголовное дело только 2017 жылы эле возбуждать этот Ысык-Атинск райондун Иманалиев деген следователь возбуждать этот. Анан 2017 возбуждать эткенден кийин бизде болсо то Ысык-Атинск РОВД, то Алмазбек РОВД кечке жөнөтүшөт. Ошентип жөн эле дело футболили да, одним словом, че туда-сюда не расследовали мы материалы дела. Анан 2021 жылкы следователь Алмазбек район Ахметов деген деланы жаап салат по истечению срока деп. Ошондой мамиле кылышты бизге. Ошо Арыков менен Рыспаевдин мындай айтканда тааныштары, туугандары, мындай чоң бир мындай высших чинах да, которые работают, ошолор киришкен бияка иштеп деп жанагы чоюп, ар кандай тоскоолдуктарды кылып аракеттерди кылып ушу иштин баарын мөнөтүн өткөргөнгө аракет кылышкан. Очень так кылды да. Мойнун алып бүтүп атат, мойнун алды. Анан тергөөчү ишти жаап коюп атат. Бирок ошол төлөп берсин деген иск бар экен, ошол боюнча азыр карап атат сот. Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда каралып жаткан бул иш дагы улам жылдырылып келген. Уже иш 10 жылдан бери жүрүп атат. 10 жылдан бери эже уже 3-чү инсульт алыптыр. Мына ушул айы май айында реанимацияда жатып, лечение алып, анан кийин азыркы күндө дарыгастоочу лекарствалар мага керек болуп атат. Менин ден соолугум аябай жамандап калды деп ошондой эми менен сот процесске келип аткан. Ошондуктан биз соттон айтып атканбыз, эртерээк ишти бүтүрүп бергенге аракет кылыңыз. Ден соолугу аябай жамандап атат депчи. Бирок жана айыптоолуучунун адвокаттары ар кандай бир ходатайстволор, өтүнүчтөрдү киргизип, отложка кылып опять же да, вот мындай ар кимдер киришип бияка ушундай аракетчилыктар жүрүп атат да. 7 сентябрдагы соттук отурумга дагы экинчи тарап келген жок. Күлнайра Шайдылдаеванын адвокаты анын каза болгондугуна байланыштуу мындан аркы процесстерге баласынын катышуусун суранып өтүнүч кылды. Баласын правопреемник кылып киргизип ишти улантууга сурадык. Бул ишти карап жаткан Ленин райондук сотунун судьясы Мелис Сөмүрәлиев азыр аныктама чыгарганы кирип кетти. Бир аз убакыттан кийин анын жыйынтыгын билебиз. Бирок жарандык процесстик кодекстин 215 беренесинин 1 пунктуна ылайык сот ишти убактылуу токтотууга аргасыз болду. Аныктаманы колубузга алдык, 6 айлык күнгө иш токтотулду. Себеби 6 ай күндүн ичинде мураскерлер ишке кирип, кийинкиси ушул ишти улантууга мүмкүнчүлүк болгонго. Бул иш толугу менен аягына чыкканча акысыз адвокат программасы коштойт.